Өзүмө дагы бир өнөр арттырып, чебер болуп кетсемби деп, бир көйнөктү ушинтип коркуп, сүйүнүп тигип баштасам, размерин туура эмес алып алыпмын го. Андан көрө үйдөгү иштеримди эле жасай берейин деп, башка иштериме киришип, очок-паналарымды тазалап, жыйнап коеюн деп чечтим. Ушинтип жыйнап, актап, сыртап алып олтурган мезгилде эле бир маалда карасам, баарын чачып баттыратып салыпмын. Анан иреттеп жыйып баштадым дагы, ушинтип баарын бир түскө краска кылып оңдоп коеюн деп, ушинтип краскалап койдум. Өзүмө жагып, сүйүнүп, суктанып карап отуруп, анан бул жагын дагы краскалай берейинчи деп, ушул жактарды да краскалап, тазалап, өзүмө жаккандай кылып оңдоп алдым дагы, шабдалы келип калган экен. Аны бүгүн компотту жакшына кылып жаап алайын деп, шашкан бойдон компотторумду жаап, 20 банканы дымдап, ороп жаткызып койдум. Эми өзүм дагы жатайын деп, сүйүнүп отурган мезгилим.